Айгерим Расул кызынын өз келбети жөнүндө жазган посту талкууланууда. Кыргыздын белгилүү ырчысы, эстрада жылдызы Айгерим Расул кызы өзү тууралуу пикирлер менен бөлүштү. "Жашоодо жөнөкөй турбайсыңбы, сени бой көтөрөт деп ойлогом. Телевизордон чоң көрүнөсүң, жаныңдан арык эле экенсиң го. Бетиң тунук экен, сени башкача элестеткем. Аябай тамашакөй экенсиң, жашоодо жакшынакай экенсиң деген сөздөрдү көп угам. А сиз мени жанымдан көрүп кандай ойдо калдыңыз? Мага кызык", – деп күйөрмандарына суроо узатты Айгерим Расул кызы. Бул постто ырчынын күйөрмандары 26 000ден ашык жактыруу белгисин басышып, 1000ден ашык комментарий жазып, кызуу талкууга алышты. Пикир жазгандардын көбү Айгеримдин жөнөкөйлүгүн, жашоодо сүрөтүнөн дагы алда канча сулуу экенин белгилешти. Белгилей кетсек, 28 жаштагы ырчы жубайынын сүйүктүү жары Айгерим Расул кызы учурда эки баланы тарбиялоодо. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Асель Кадырбекова: "Дайыма жалгыз бой энелерге урматымды билдирем". Ырчы Нурлан Насиптин жубайы Асель Кадырбекова өзүнүн апасы тууралуу чыгарган постуна аз убакыттын ичинде эң көп жактыруу белгисин алды. Бул посту 27 000 колдонуучу "жакты" деген белгисин басышты. "Менин апам 57 жашта, ушул кезге чейин үч эле ирет кесипкөй визажистке барды. Жарым жыл мурда араң көндүрүп, косметологко алып бардым. Анын өзүн караганга убактысы болгон жок. Биздин курсагыбыз ток, кийимибиз бүтүн болсун деп эки жумушта иштеди. Мен дайыма жалгыз бой энелерге урматымды билдирем. Анткени апам бизди багыш үчүн канчалык убара тартканын көргөм. Биз убактарда өзүмдүн бала чагым, апам жана атам жөнүндө пост жазайын деп жүрөм", – деп билдирди ырчы. Белгилей кетсек, жылдыздуу түгөйлөр Нурлан Насип менен Асель Кадырбекова учурда Дария аттуу кызын тарбиялап жатат. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.